7-чи каналда Кабар маалымат программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Саламатсыздарбы? Аксынын борбору Кербен шаарына кирүүгө чектөө киргизилди. Сузакта 40 орунду күндүзгү стационар ишке кирди. Ушул жана башка маалыматтардан кыскача түрмөк. Өлкөдө коронавирус жана пневмониядан каза болгондордун саны азайып, жакшы тенденция байкала баштаган адистер айтышууда. Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоого жумшала турган акча каражаттарын ачык жарыялады. Нарын, Ысык-Көл, Ош облусунун айрым аймактарында сел жүрсө, чүйдө катуу шамал турак үйлөрдүн чатырын учуруп кетти. Өлкөдө коронавирус жана пневмониядан каза болгондордун саны азайып, жакшы тенденция байкала баштаганын бүгүн адистер билдиришти. Ага ылайык, акыркы суткада каза болгон 34 кишинин ичинен экөөндө коронавирус лаборатория аркылуу тастыкталган. Ал эми калган 32 адамда вирустун клиникалык эпидемиологиялык белгилери болгон. Ошол эле учурда башка дарыгерлер адамдын өпкөсү гана сезгенбестен мурдагы өнөкөт оорулары да козголуп жатканын билдиришти. Коронавирус инфекциясы соңку бир сутка ичинде дагы 34 адамдын өмүрүн алды. Илдеттин айынан каза болгондор өлкөнүн бир катар аймактарында катталып, статистика боюнча Бишкек шаары басымдуулук кылат. Кудайга шүгүр, акыркы күндөрү биз өлүмдүн көрсөткүчү тенденциясы жакшы жакка бурулуп атат. Акыркы суткада эгерде COVID тастыкталгандан эки эле адам, бирөө Бишкек шаарынан, бирөө Ош шаарынан, а эпидемиологиялык жактан бар. Биз айтып атабыз, мине больничный пневмония деп. Бирок лабораторно тастыкталбагандардын ичинен бүгүнкү күндө 32 адам ошол өлүмгө дуушар болду. Бул негизинен Бишкек шаарында 19, 2 Чүй областында, 4 Ош областында, 3 Нарын областында, 4 Жалал-Абад областында. Бардыгы болуп, акыркы сутканын ичинде 34 адам. Каратаевдин айтымында COVID жуктуруп алып, көз өткөндөрдүн көбү ооруканаларга кеч кайрылган жана убагында медициналык жардам алышкан эмес. Ал эми илдеттен каза болуп жаткандардын жаш курагы боюнча 50-60 жаштан жогорукулар көп катталууда. Коронавирус жуктуруп каза болгондордун жаш курагы 25-39 жаштагылар 5%, 40-49 жаштагылар 8%, 50-59 жаштагылар 26%, 60-69 жаштагылар 35%, 70 жаштан жогору курактагылар 26%. Бул негизинен мен айтып атканым 61% бул риск айтып атабыз, биз ошол риске тургандардын арасынан болуп атат да. Бул жерде жалаң эле COVID менен байланыштырган болбойт. Бул жерде башка мына оорулар, ошолор өздөрү негизги оору болуп туруп, анан кийин ошол сопутствующий оорулардын кесепетинен келип чыгып атат деген жыйынтыкты берет да. Дарыланып жаткандардын арасынан 781 бейтап айыгып, бир суткада үйүнө чыгарылса, кечээден бери бул илдетти дагы 611 адам жуктуруп алган. Жаңы катталган учурлар: Бишкек 300, Ош 77, Чүй облусу 92, Ош облусу 55, Нарын облусу 5, Ысык-Көл облусу 12, Жалал-Абад облусу 36, Баткен облусу 34 учур. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 27143 адамга жукту. Алардын 13109 айыгып чыкты, ал эми 1037 адам каза болду. Коронавируска чалдыккан адамдын өпкөсү гана сезгенбестен мурдагы өнөкөт оорулары да козголот. Ошол себептен жана инфекция өтө агрессивдүү болгондуктан каза болгон бейтаптарды сактап калуу мүмкүн болбой жатат, дейт өлкөнүн башкы өпкө дарыгери. К сожалению, трудно его контролировать. Это очень серьезная этапа. Тилекке каршы адамдардын саламаттыгында коркунуч факторлору болсо, кимдин өнөкөт оорусу бар болсо, иммунитети алсыраган адам болсо, оор пневмониядан тышкары системалык жабыркоого алып келет. Иммундук клеткаларды жүрөктү, бөйрөктү, боорду, мээни жабыркатат. Респиратордук вирустар арасынан жалгыз ушунусу өпкөдөн тышкары көптөгөн башка да жабыркоолорду алып келет. Бул абдан агрессивдүү инфекция болгондуктан дарылоого карабастан өлүм менен аяктоодо. Ошондой эле бүгүнкү брифингте вице-премьер-министр Аида Исмаилова коронавирус жана пневмониянын статистикасын бириктирүүнүн бир нече себептерине токтолду. Биринчиден, бул оорунун чыныгы масштабтарын көрүүгө мүмкүндүк берет. Экинчиден, ошондой эле эпидемиологиялык абалдын мындан аркы өнүгүү моделин туура болжолдоого көмөк берет. Үчүнчүдөн,
эпидемияга каршы күрөштүн туура стратегиялык багытын иштеп чыгып, муктаждыктарды туура пландаштырууга жардам берет. Мындан сырткары дарыгерлер азыркы учур сасык тумоонун сезону эмес экенин, андыктан денеси ысып, оорунун белгилери байкалып жаткан адамдардын баары коронавирустун эсептелерин билдиришүүдө. Мындан улам илдеттин белгилери пайда болгон адам оорунун очогу экенин белгилеп, башкаларга жуктурбоо үчүн очолонушу зарыл. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Өзбекстандын Наманган шаарынан чыккан гепарин дарысынын 10,000 тангагы Кыргызстандын фарм компанияларынын бирине тапшырылды. Жакынкы күндөрү гепарин өлкөдөгү дарыканаларда таратылат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Саламаттык сактоо министрлиги Кыргыз өкмөтүнүн демилгеси менен эки өлкө тышкы иштер министрлигинин сүйлөшүү аркылуу Кыргызстанга 50,000 тангак гепарин алып келүү чечилгенин маалымдады. Кошумчалай кетсек, 14 июлда өкмөт башчы Кубатбек Боронов бир жума ичинде Өзбекстандан 30,000 тангак гепарин келерин билдирген болчу. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча Аксы райондук штаб райондун борбору Кербен шаарына кирүүгө чектөө киргизген чечим кабыл алды. Бул тууралуу район акиминин орун басары Нуртаза Мамбетов массалык маалымат каражаттарына билдирди. Акимдин орун басарынын айтымына караганда, мындай чечимге элдин агымынын көп болуп жаткандыгы негиз берген. Өткөн жумада райондук бийлик Сары Челек жана Падыш Ата эс алуу жайларына кирүүгө чектөө киргизген. Коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери Аксы районунда коронавирус илдети менен 49 бейтап катталып, 2 киши каза болду. Ал арча бир мамлекеттик резиденциясында 21 июль күнү өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков менен ыктыярчылар жолугат. Жолугушуудан Кыргызстандагы оор кырдаалда активдүүлүгүн көрсөтүп, мамлекетке дарыгерлерге жардам берип жүргөн ыктыярчылар өлкөдөгү чыныгы эпидемиологиялык абалды, аны менен болгон күрөш жөнүндө ачык айтып беришет. Сооронбай Жээнбеков менен болгон жолугушууга чакырылгандардын катарында Нурыйла Чолпонбаева, Урмат Насыкулов, Эркин Рыскулбеков жана башкалар бар. Жалпы 15 ыктыярчы чакырылган. Президенттин пресс кызматы билдиргендей, ыктыярчы кыймылынын активисттеринин саны өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу чектелген. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Кубатбек Боронов менен онлайн кеңешме өткөрдү. Учурдагы эпидемиологиялык кырдаал, аны турукташтыруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар талкууланды. Кубатбек Боронов өкмөт кырдаалды турукташтыруу үчүн күчөтүлгөн иштерди улантып жатканын баса белгиледи. Бишкек жана Ош шаарларында 100 орунду 2 оорукана куруу үчүн долбоор даярдалып баштады. Борбордо республикалык клиникалык инфекциялык оорукананын аймагынан курулушка жер тилкеси аныкталып коюлган. Ошондой эле анын маалыматы боюнча жакында мамлекет башчынын өлкөнүн алдыңкы медицина адистери менен болгон жолугушуусунун жүрүшүндөгү сунуштарды эске алуу менен дарылоонун алгоритми жана протоколу өзгөртүлдү. Гепарин жана клександы алмаштырган дарылар колдонуучу дарылардын тизмесине кирди. Президент Сооронбай Жээнбеков стационарлар менен обсервациялык аймактардын дары-дармектер жана медициналык каражаттар менен камсыз болушуна көзөмөлдү күчөтүү зарылдыгын белгиледи. Манас эл аралык аэропортунун аймагында Семетей обсервациялык зонасынын ичинде өз деңгээлде тартип жоктугуна көңүл бурду. Сооронбай Жээнбеков Бишкек жана Ош шаарларына тез курулуучу конструкциядан ооруканаларды куруу боюнча өкмөттүк демилгени колдоо алды. Президент Чүй облусунда текстиль фабрикасына сертификаттардын берилбей жатканынан эске салып, түзүлгөн кырдаалда өкмөт алардын социалдык багытта иштеп жатканын эске алуу менен ишкананын маселелерин чечүүгө көмөк көрсөтүүгө чакырды. Бейтаптар ар кайсы оорукананын эшигин сагалабай чөнтөк телефон аркылуу эле кайсыл ооруканада орундук бар экенин билип алышы керек. Мындай талапты мамлекет башчы онлайн кеңешме учурунда койгон. Ошондой эле медицина тармагындагы санариптештирүүнү ушундай кырдаалда жандантуу керектигин айткан. Деген менен ушул күнгө чейин миңдеген адамдар кайрылып жаткан күндүзгү стационарлар электрондоштурула элек. Мына ушинтип ыктыярчылар оор абалдагы бейтаптарды ооруканага жеткерген учурлар катталууда. Ал эми күндүзгү стационарларга ар бир бейтап өз унаасы менен барышат. Бирок кайсыл стационарда орундук бар, канча саат иштейт дарыгерлер жетиштүүбү? Мына ушуларды президент Сооронбай Жээнбеков бир жума мурда бейтаптар үчүн бүдөмүк болгон бул маалыматтардын онлайн системасын иштеп чыгуу, стационарлардын картасын интернетке жайгаштыруу боюнча тапшырма берген. Санарип карта иштеп чыгыш керек, аны тездеш керек, анын ичиндеген адам эмне керек? Ал оперативдүү кыйналып ооруп жаткан биздин жарандарды ар больницага чуркатпастан ошол тез алып келип больницага жаткырганга шарт түзүп берет. Баардык колл центрдин иштери мына системалаштырып, ар бир медиктин жана медайымдын
маалыматта смартфон аркылуу келиш керек. Маалыматтар ала турган чыгартуш керек. Аны үчүн бизди мына сотовый компанияларды мүмкүнчүлүк абдан чоң, аны толук пайдаланыш керек. Ошондой эле өлкө башчысы саламаттык сактоо системасын реформалоодо негизги талап аталган тармакты санариптештирүү жөнүндө унутпоо керек деген дагы бир жолу белгилеген. Мындай талаптан кийинки өзгөрүү Бишкекте күндүзгү стационарларда электрондук кезек коюлду, бирок картасы түшүрүлө элек. Ал эми 2-чи борбор калаада жарандарга маалымат жеткирүүдө социалдык тармактарга басым жасалып жатыптыр. Онлайн система иштелип чыкпаса да жергиликтүү бийликтин маалымат кызматы алардын даректерин, байланыш номерлерин тынымсыз таратып турушат. Алеми Facebook'тағы, Instagram'лар расми баракчаларга жазып, биздин Ош сети деп Ош мэриясынын расми баракчасы бар, ал жерге дагы дарегин и байланыш номерлери, кимге байланыш керек, ошол номерлери жазылган. Бул азырынча иш кашелектейт, азыр биз туру түшүнгөндө биз экстренни иштеп атабыз дейт. Бул кезекке күт, направление алып ке, андай-мындай деген тема жок, келет, кайрылат, кабыл ала берет. Медицина тармагын санариптештирүү боюнча бир нече жылдардан бери сөз болуп келет. Бирок жарытаарлык иштер жасала электиги айтылат. Ош шаарынын тургуну Мамат Шаиев өлкө башчысы санариптештирүү боюнча бир катар тапшырмаларды койгондугун, бирок тиешелүү жетекчилер аларды толук кандуу аткара албай жаткандыгын белгилейт. Кайсы больница, кайсы оорукана бош экенин дароо айтса болмок. Бардыгы жетишип калды. Интернет деги иштеп атат, бар жок. Ошон үчүн мен айтайын дегеним ушу. Санариптештирүү жылы болсо дагы президенттин указы орундалбай атат, аткарылбай атат. Муну аткарылбаган себеби бул биздин жетекчилердин шалаакылыгы болуп атат. Алар ушу санариптештирүү жылында жакшынакай эле чалганда, ооба, паланча жерде, мисалы Ош шаарында 10 болсо, ошо 10 тең биздин эл өзүнүн автомашинасы менен убара болуп кыдырып чыгып атат да. Ошол убара болсо дагы ошол места жок болуп калып атат. Ошон үчүн мына президенттин указы жетекчилерибиз орундатпай атат. Эгер орундатканда элге дагы жеңил болмок. Мамлекет башчысы кече күнү дагы учурдагы кырдаал медицина тармагындагы бир топ көйгөйлөрдү ашкерелегендигин, албетте андан жыйынтык чыгарыларын саламаттык сактоо тармагы толук реформаланарын кошумчалаган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Эл аралык уюмдардан келген каражаттар максаттуу пайдаланылбай, бюджеттик кызматкерлердин майынасын төлөөгө куруп кетиптир деген маалыматтар коомчулукта көп айтылууда. Финансы министрлигинин айтымында COVID-19 илдети менен күрөшүүгө өзүнчө 53 миллион доллар каражат бөлүнүп, ал толугу менен вируска каршы күрөшүүгө коротулган. Ал эми майанага бюджетти колдоо максатында алынган каражаттан бөлүнгөнү айтылууда. Мунун канчалык деңгээлде чын экенине коомчулук жана тиешелүү адистер баа беришет. Бул боюнча биздин кабарчыбыз расмий маалыматтарга таянып материал даярдап келди. Быйыл жарым жылда өлкө бюджетине 64 миллиард сомдон ашуун кириш түшөт деп болжолдонуп жаткан. Бирок андан 12,5 миллиард сомго кем акча чогулду. Андыктан сырткы донорлордун көмөгүнө муктаждык келип чыккан. Эл аралык уюмдардан 506 миллион доллар алууга сүйлөшүүлөр жүрүп, анын 319 миллион доллары келип түштү. Бул каражаттар максаттуу пайдаланылбай, жалаң бюджет кызматкерлеринин майынасын төлөөгө кетти деген нааразылыктар көп айтылууда. Үй бүлөдө караганда, эгерде бир үй бүлөдө бирөө врач болсо, бирөө мугалим, бирөө студент дагы бирөөкө жумушчу болсо, ошонун айлык акын баарысы тең, мисалы үчүн госсекторда иштегендер болсо, мисалы үчүн кимиздин акчасын биз кесишибиз керек. Мисалы үчүн ковид деп биз ошол врачтарга жанагы дары дармекке берип коюп, тамак ашын ала турган айлык акысын бербей коюшубуз керекпи? Ал туура эмес да. Ошол үчүн биз бул жерде жанагындай ушу ковид келип берилиш керек, анын калганын баарын тең бууп салыш керек деген көз караш туура эмес көз караш. Колдон келишинче биз бюджеттин баарын тең чыгаша бөлүгүн аткарганга аракет кылышыбыз керек. Сырткы донорлордон келчү каражат 3 багытта алынууда. Бюджетти колдоого 319 миллиард 465 миллион 662 миң сом. COVID-19 илдетинин жайылышын алдын алууга 2 миллиард 237 миллион 725 миң сом. Экономиканы колдоо боюнча каражат алууга сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Анын ичинен 156 миллиард 757 миллион 500 миң сом грант түрүндө, 583 миллиард 632 миллион 937 миң сом насия түрүндө келген. Ал каражаттардын 10 миллиард 256 миллион 6 миң сому төмөнкүдөй бөлүштүрүлдү. Мугалимдердин, дарыгерлердин, укук коргоо кызматкерлеринин майанасына 4 миллиард 115 миллион сом, социалдык керектөөлөргө взностор үчүн 498 миллион сом, социалдык фондко каражат жеткирип берүүгө 2 миллиард 131 миллион сом,
Билдеттүү медициналык камсыздандыруу каражаттарын жеткирип берүүгө 1 миллиард 310 миллион сом. Социалдык камсыздандыруу жана калкка социалдык жардам көрсөтүүгө 1 миллиард 539 миллион сом. Медициналык товарларды жана кызматтарды сатып алууга 106 миллион сом. Стратегиялык запас, мамлекеттик материалдык резервке дан эгиндерин сатып алууга 240 миллион сом. COVID-19 илдети менен күрөшүү максатында тамак аш азыктарын сатып алууга 100 миллион сом. Эл аралык донорлордон дагы 187 миллион доллар келери күтүлүүдө. Анын 100 миллион долларын насыя түрүндө Евразиялык стабилдештирүү жана өнүктүрүү фонду август-сентябрь айларында берет. 6,5 миллион долларды Европа кеңеши грант түрүндө ноябрь-декабрь айларында берет. Азия өнүктүрүү банкы 80 миллион долларды август айында берери күтүлүүдө. Анын 10 миллион доллары грант, 70 миллиону насыя түрүндө болот. Эл аралык валюта фондунун кредиттери 0,7% тегерегинде. Азия өнүктүрүү банкыныкы жана жеңилдетилген мөөнөттүн ичинде бул 1% жеңилдетилген мөөнөт бүткөндөн кийин 5 жылдан кийин кизи бул 1,5% тегерегинде. Евробиримдиктиги грант. Коронавирус илдети баштала электеле өлкө сырттан карызга акча алып келген. Жалпысынан өлкөнүн тышкы карызы 4 миллиард 80 миллион долларды түзөт. Анын ичинен 233 миллион долларды быйыл төлөп берүү зарылдыгы турат. 53 миллион долларды кийинки жылдарга жылдыруу боюнча Париж клубуна кирген мамлекеттер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ал эми калган 180 миллион долларды ушул жылы сөзсүз төлөп берүүгө өкмөт милдеттүү. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал. Нарын Ысык Көл Ош облусунун айрым аймактарында сел жүрдү. 19 июлда Нарын облусунун Нарын районунда саат 11:00 чамасында катуу жааган жамгырдан коктулардан суу түшүп, Нарын Оруктам жолунун 50-55 чакырымы кум шагыл менен жабылып калды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Учурда Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Нарын райондук бөлүмү жана жарандык коргоо комиссиясы жеринде иш жүргүзүп жатат. Ушул эле күнү Ысык Көл облусунун Аксуу районунда саат 12:40 чамасында катуу жааган жамгырдан коктудан суу түшүп, Каракол Эңилчек жолунун 6 чакырымы кум шагыл менен жабылып калды. Учурда тазалоо иштери жүрүп жатат. Ал эми Ош облусунун Чоң Алай районунда катуу жааган жамгырдан каналдардан суу ашып, Дарат Коргон айылындагы 8 үйдүн, Кызыл Эшме айылындагы 5 үйдүн жана Беш Кашар тилкесинде жайгашкан 1 үйдүн короосун суу каптаган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аймактагы бөлүмү жана жергиликтүү тургундардын көмөгү менен сел каптаган үйлөрдүн короолорун тазалашты. Кара Балтада катуу шамал турак үйлөрдүн чатырын учуруп кетти. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, кечээ 19 июлда саат 17:30 чамасында Чүй облусунун Жайыл районундагы Кара Балта шаарында ылдамдыгы болжол менен 28 метр секундага жеткен шамал катталып, 4 турак үйдүн жалпы 203 чарчы метр чатырын, Аюташ кафесинин 250 чарчы метр чатырын жана 2 чарбалык курулуштун 210 чарчы метр чатырын учурган. Бүгүн 20 июлда жарандык коргоо комиссиясы тарабынан кошумча тактоо иш-чаралары жүргүзүлдү. Эскерте кетсек, Кыргыз гидромет борбору буга чейин катуу шамал тууралуу шашылыш эскертүү тараткан. Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоого жумшала турган акча боюнча маалымат берди. Мекеменин расмий сайтына жарыяланган маалыматта канча сом кандай максатта куротулары, кимге канча төлөнүп берилери жазылды. Аймактык жана участкалык 2464 шайлоо комиссиясы, анын 44 чет өлкөлөрдө түзүлүп, алардын 31483 мүчөсү болот. Участкалык комиссияларда иштөөгө 1846 оператор, коопсуздукту камсыз кылууга жалпысынан 4680 милиция кызматкери тартылат. Айлык Маянага Боршайкомго 23 миллиондон, Тышкы иштер министрлигине 2,18 миллиондон жана облустарга 193 миллион сомдон ашуун акча которулат. Иш сапарларга 8 миллион, байланышка дээрлик 7 миллион, транспорттук чыгымдарга 25 миллион, чарбалык керек-жарака 18 миллион жана башка чыгымдарга 132 миллион сом деп пландалды. Ошентип, жалпысынан республикалык бюджеттен быйылкы парламенттик шайлоого 446 миллион 996 миң сом каралмай болду. Шайлоого республикалык бюджеттен алгач 732 миллион сом каралган. Бирок коронавирус эпидемиясына байланыштуу бул сумма 17 июлда 446 миллион 900 миң сомго түшүрүлгөн.
Учурдагы абалды пайдаланып, айрым депутаттар мандат алуунун жолун өз алдынча издеп жатат. Буга чейинки тажрыйба көрсөткөндөй, азыркы 120 депутаттын баары кайра шайлана албайт. Бирок ага карабай жогорку кеңештин азыркы курамын түзгөн 6 партиянын 5 күздөгү шайлоого катышкысы келерин билдирген. Депутаттардын бири күздөгү шайлоону кырдаалга байланыштуу жылдыруу керек десе, айрымдары кезексиз сессияга чогулалы деп чакырык салууда. Саясатчыларды бүгүн эл жакшы көрбөгөн мезгил. Азыр элге элдин бүтүндүгү маанилүү. Ал эми 6-чы чакырылыштын депутаттарын эл көрөйүн деген көзү жок. Мындай билдирүүнү депутат Алтынбек Сулайманов айтып чыкты. Эгер жыйын болуп калса барбасын айтып, 5 жылда чечилбеген маселелерди эми ушул чукул жыйында чечип коёбуз дегенге такыр ишенбейм деген пикирин билдирген. Саясатчыларды бүгүн эл жакшы көрбөгөн мезгил. 6-чы созуктун депутаттарын эл көрөйүн деген көзү жок. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 6-чы созуктан эл араң кутулду. Каникулга эмес, мына созуп бүтүп кеткенден кийин дагы биз кайра жыйналабыз дегенибиз менин оюмча бул туура эмес болуп калат. Шайлоого саналуу айлар калды. Ушул арада шайлоо тууралуу сөз козгоо саясий упай топтоо бул чайкоочулук деп эсептейм. Биз бүгүн элге жардам берип, апаат менен күрөшүп, пандемиядан чыгып кетиш керек дейт Алтынбек Сулайманов. Эгер де жыйын боло турган болсо, жыйын алабыз десе, мен ал жыйынга барбайм. И ал жыйынга мен катышпайм. Себеп дегенде эч кандай чечим болбойт. 5 жылда биз чечпегенди, азыр ушул чукул жыйында бир чоң нерсени чечип коебуз дегенге мен такыр ишенбейм, и андай болбойт дагы. Шайлоого 80 күн бар. 80 күн алдын бирдекелерди айтыш менин оюмча бул саясий упай топтоо. Өздөрүнө мындай внимание кылуу менен алек деп эсептеймин. 6-чы чакырылыштагы 6 партиянын айрымдары парламентке келерде азык-түлүктү базар баасынан 30% арзан саткан дүкөн салабыз, коомдук транспорт бекер болот, мугалимдерге 400 доллардан айлык беребиз деген сыяктуу убадаларды беришкен. Албетте, алар кайра 7-чи чакырылышка деле ушундай программаларын элге айтып чыкса болот, ага мыйзам жол берет. Бирок эл аларды кандай кабыл алат? Кеп ошондо дешет. Экинчиден кийинки шайлоого барыш алардын өзүнүн эрки, мыйзам жол берет. Кеп эл кандай кабыл алат аларды. Анан моралдык жагын ала турган болсок, бүгүнкү күндө бизде өзгөчө жогорку чөйрөдө саясатта морал деген калган жок десек болот. А кээ бирлер менен сүйлөшсөң, биз аябай сонун иштеп атабыз деп атпайбы. Бийди колдоп берип атабыз, бас деген кнопкасын басып берип атабыз дейт. Менин оюмча биз шайлоочуларга жеткиришибиз керек. Туура тандоо жасаш керек да бул жолу. Бул жолу биз 6-чы чакырылыштагыдай парламент шайлоо башыбыз керек. Коомчулукта өлкө ушинтип апаатка учурап турган маалда депутаттардын эс алууга чыгып кеткенин түшүнбөй жүргөндөр бар. Элдин нааразычылыгын күчөткөн мыйзамдарды удаасынан кабыл алып туруп алышты. Эми өлкөдө кандай кырдаал болбосун, партиялардын баары активдешет. Бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Себеби босогодо шайлоо. Эми мындан ары жагында мыйзамдын сызыгынан чыкпашыбыз керек. Өлкө башчы шайлоо өткөрүү тууралуу буйрукка кол койгон дейт Бектур Асанов. Эми шайлоо өтүшүндө болуш керек. Себеби мыйзам боюнча караганда биз баары мыйзамдын чегинде аракет кылышыбыз керек да. Эч кандай баягы өзгөчө абал жок. Өзгөчө абал болгон үчүн гана шайлоону өтпөйт да. Эпидемиялык ситуация анчалык деле коркунучтуу эмес. Мына бүгүнкү күндөн күнгө баягы бүт топ стабилдешкендей болуп атат. Ошондуктан менин оюмча шайлоо өз үчүндө болуш керек. Эл алагды болбош керек. Саясатчылар партияларда алакты болбойт. Президент так айтты 4 октябрда шайлоо болуш керек деп. Менин оюмча мен дагы муну колдойм, шайлоо өз убагында болуш керек. Салык талапкерлерди карайбыз да. Мурда кайсысын карады десе эле? Мурдабы? Мурда республика. Шайлоого барбайм деле го. Себеп? Эми билбейм кимди шайлашты деле. Программасына карап добуш берем, анан адамды азыр программаны деле адамдардын баары эле алдай берет экен. Программаны ой мен гүлдөтүп салам, түгүнүп салам, унутуп салам деп. Ана салам деле ишке келгенде ал программанын 10% аткарылса аткарылат, аткарылбаса аткарылбайт калат экен да. Эгерде мындай чын айтканда мындай достойнуулар деле аябай кошке жок болот. Кыргызстанда парламенттик шайлоо президенттин буйругу менен 4 октябрга дайындалган. Бул жолу 7-чи чакырылышка депутаттык мандат үчүн 44 партия ат салышат. Ажигит Матраимов, Урмат Нурманбетов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Өлкө казынасы какшып турганда жогорку кеңештин депутаттары уят сыйытты жыйыштырып эле эмгек өргүүгө деп, айрымдары 200 миң сом, кээбирөөлөрү 300 миң сомдон ашык акча алып, жайкы эс алууга тарап кетишти. Ал эми бала бакчада айлыгын ала албай карайлаган тарбиячылардын муң зарын ким угат? Сапар Акумбеков толук баяндап берет. Өлкө казынасы бөксөрүп турганда жогорку кеңештин депутаттары эмгек өргүүсүнө деп ар бири 200 миң сомдун тегерегиндеги каражатты мойсоп кетишти. Буга чейин эл өкүлдөрү мындай олчойгон акча алганын жашырып келишкен. Айрым депутаттар чындыгында эле көп суммадагы акча алгандыгын ачыкташты. 35 миң сом айлык алам. 30 миң акчага 105 миң сом акча алдым. Анан фонддун акчасын кошкондо бир 200 миңге жетпеген акча алганым бул чын. Мен где-то 130 миңдин тегерегинде алдым. Мен депутаттардын алганы билбейм. Мен өзүм 320 миң алдым. Бул эки бир айдын отпускной жана июнь айдын айлыгы. Депутаттар олчойгон маяна акча алып жатса, Сокулук районундагы бала бакчалардын тарбиячылары июль айындагы айлык маянасын толук ала албай жатышыптыр. Биздин каармандын айтымында министрлик тарабынан кырдаалга байланыштуу айлыктын 67% гана төлөнөт деп жатышат. Биздин эмгек талаага кетеби деп нааразычылыгын билдирип, ишине зыяны тыйып калбаш үчүн үнүн өзгөртүп берип коюуну өтүндү. Зарплатабызды 67% эле берилет деп айтып атат да, именно Сокулук районунун өкүлдүгүндө биз сураштырсакчы. Башка райондордон, башка аймактардан сураштырып, мисалы Карабалтада, Белоруссий шаардагы, айылдагы сайттерден силерди ушундай 60% кармалып атат десек, жок, анан ошон үчүн мылдап чыктык да биз дагы. Эмнеге 60% деле төлөнүшү керек? Башка аймактардан да жок болсо эгер жалпы Кыргызстан боюнча ошентип кармалды деп сарания бизге кетиптеш. Билим берүү министрлиги республика боюнча баардык айлык маяналар берилет, эч кандай ыз учуу чыгарып имиш сөздөргө ишенбеш керек дейт. Эч кандай мондай туура эместир маалыматтарга таянбагыла. Анткени министрликтен эч кандай силерге буйрук же бир телефонограмма же бир кандайдыр бир каас кеткен эмес, 67 же 68 же 70% төлөнө деп андай болгон эмес деп баардыгына туура түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Жарандык коомдун өкүлдөрү депутаттар өлкөдөгү кыйын кырдаалда какшып турган казынаны ого бетер бөксөртүп, ири суммадагы каражат алганын жосунсуз жорук деп баалашат. Ушундай кыйын кырдаалга туш келген мезгилде алар 60 айлыгынан баш тартыш керек болчу. Кыргыз элине салымын кошуш керек болчу, бирок салым кошкондор бар арасында аты чыкпагандар. Аты чыккандар да болуп атат, аты чыкпагандар да болуп атат. Бирок негизинен жалпы ошо 120 депутаттын баардыгы баш тартыш керек болчу. Коомчулукка үлгү катары ошону жарыялаш керек болчу. Биз ушул 3 айлык айлыгыбызды албайбыз. Жана 60 айлыгыбызды да ушул элибиздин дары дармеги үчүн жумшаганга баарыбыз макулбуз деп айтыш керек болчу. Коомчулук арасында кош стандарттуулук жүрүп жатабы деген күдүк ойлор күн сайын көбөйүүдө. Себеби 6-чы чакырылыштын депутаттары мындай эсепсиз акча алганга татыктуу беле деген суроолор көп. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Жалал Абад облусунун Кызыл Сеңир айылында 40 орундуу күндүзгү стационар ишке кирди. Стационарды ишке киргизген жеке ишкер Муктар Зулпукаровдун айтымында дарылоочу жайды ачуу демилгеси тургундардан түшкөн. Анткени аталган айылда күндүзгү стационар жок болуп, тургундар алыскы аймактык ооруканаларга барып жатышкан. Кененирээк кабарчыбыз Бүбүсара Орозалиеванын материалында. Сузак районунун Кызылтуу айыл өкмөтүнө караган Кызыл Сеңир айылында 40 орундуу бардык шарты менен күндүзгү стационар ачылды. Стационарды ишке киргизген жеке ишкер Муктар Зулпукаровдун айтымында дарылоочу жайды ачуу сунушу ата-энесинен жана тургундардан түшкөн. Менин атам Зулпукар Рахматбек ажы 30 жыл Кызыл Сеңир айылын башкарган. Азыр үйдө апам менен бирге изоляцияда жатат. Ошол атам чакырып элдин көйгөйү оору болуп атат, ден соолугун караш керек, уруубузду жоготуп койбойлук деп жалат болуп, мени давай ушуну уюштур деди. Биринчи себеби. Экинчи себеби ушу элден айыл башы, айыл өкмөткө ушундай талап түшкөн экен, бизге ушуну уюштуруп бергиле, больницаларда орун жок болуп атат деп. Ушу эки себептен чакырып, биздин үй бүлө топтолуп каражатты бөлдү дагы.
Эрте мененки саат 8-ден кечке 8-ге чейин иштеген стационарга эки тез жардам унаасы да каралды. Бири күндүзү оорабалдагы бейтаптарга кызмат кылса, экинчиси түнү бою мобилдик топ менен оорулууларды тейлемекчи. 10 дежурный машина бул жерди камсыздап турат. Эки тез жардам машинасын дагы уюштурдук. Бирөөсү күндүзү оор келгендерди больницаларга алып барса, экинчиси ичи оснащённый бир кычкылтты концентраты менен кечки мобилдик дарыгерлер тобу түзүлдү. Жергиликтүү бийлик 40 орундуу стационарды медицина кызматкерлери менен камсыздап берген. Ишкер тарабынан 1 миллионго жакын каражат сарпталган бул стационарда бейтаптар үчүн бардык шарты каралган, дейт андагы дарыгер. Бул жерде бардык шарттар бар экен. Бардык койкалар бар экен, бүт аппаратура, тонометр, пульс оксиметр, градусник, бүт антисептиктер бар, бүт аппаратуралар, небулайзер аппараты, кислородный концентраттар бар. Мен ойлойм, ушу бар, бул жердеги бүт шарт бар деп ойлойм да. Буга чейин аталган айыл аймакта күндүзгү стационары жок болуп, тургундар алыскы аймактык ооруканаларга барып жатышкан. Жаңы ишке кирген бул стационардын ачылганына тургундар да ыраазы. Мынакей буну мурун кийин алыстыктарга барчу келек, азыр эми мына өзүбүз айылда болуп жакын болуп, мына өзүбүзгө жакшы болду, элге жакшы болду. Кайсыл жерге барчусуңар? Мурун шаарга барчу келек, Сузактарга барчу келек. Белгилей кетсек, буга чейин Сузак районунда пандемия менен күрөшүүдө бейтаптарга орун маселеси курч болуп жаткан. Ал эми облус аймагында 139 күндүзгү стационар ачылып, учурда 2265 керебеттик орундар даярдалган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Кадамжай райондук жардам штабы, Боорукерлик штабы, Бирдем кайрымдуулук фонду. Мындай аталыштагы жардам штабтары жаштар тарабынан түзүлүп, коронавирус илдети менен күрөшүүдө ооруканаларда жетишсиз болгон жабдыктарды толуктоого түздөн-түз салымдарын кошууда. Дүйнө элин сезгенткен COVID илдети менен күрөшүүдө медициналык жабдуулардын жетишсиздиги өлкө боюнча маселе жаратканы ачуу чындык. Мындай учурда демөөрчү жаштар жеке ишкерлер кайдыгер карабай жетишсиз болгон жабдыктар менен камсыздоого тырышып жатышат. Чараларын колдонуңуздар. Кадамжай райондук жардам штабы тарабынан Борбордук базар, Хальмион, Торгой, Айдеркен базарларында элдерге аксыз бет кап таратылып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Жаштар муну менен гана чектелип калбастан, ооруканаларга керектелүүчү каражаттар менен камсыздоону да колго алышкан. Райондук ооруканага ушул керектүү медициналык жабдыктарды алып берүү алдында турабыз. Андан сырткары ушул бүгүнкү күндө илдет адамдан ошол контакт болуп бири-бирине жугуп кетүү коркунучу алдын алуу максатында ушул Кадамжай район шаарында Борбордук базарда ошондой эле жүргүнчүлөр көп жүрүүчү автовокзалдарда ошондой эле мына Борбордук Хальмион базарында бүгүнкү күндө антисептик каражаттары ошондой эле беткап маскаларды ушул штаб тарабынан жарандарга бекер таратып бердик. Мындан сырткары Боорукерлик жардам штабы илдет менен күрөшүү үчүн демилгелүү жаштар тарабынан түзүлүп, учурда 8000 доллардан ашуун акча каражатын чогултушкан. Аталган штаб тарабынан ооруканага 4 кычкылтек концентраты алып берилди. Штаб БОП менен биргеликте Баткен областы биргелешкен ооруканасынын биргеликте ал жерге кислородный станция курдуруп атат, бир 50 адамга. Бул деле буйурса курулуп калса өтө жакшы жардам болот. Андан сырткары бүгүнкү күндө Бишкекке келип түштү. Турциядан заказ кылган 8 концентрат. Анан 100 сиз заказ бергенбиз. Буйурса бүгүн чыкса эртең келет. Аны штаб менен бириге отуруп, кайсыл жерлерге бөлүнөт, аны дагы кеңешебиз. Дарыгерлерибиздин эмгегине таазим этип, дайыма ысык тамак менен колубуздан келишинче жардам берүүгө даярбыз. Буйурса бул биринчи жолу эмес, дагы да уюштурабыз. Эгер элибиз колдоп берсе, биз ушундай социалдык тармактарда ушундай бир демилге көтөрдүк. Буюрса демилге өз ишке ашып, элибиздин колдоосу менен мына бүгүн дарыгерлерди зыяратка келдик. Мындан ары дагы бул иш-чараны уюштурууга даярбыз. Демөөрчүлөр жана жеке ишкерлер тарабынан берилип жаткан керектелүүчү каражаттар күндүзгү стационарларга жана алыска аймактарга жөнөтүлүүдө. Мындан сырткары облустун аймагында ыктыярчылар тарабынан кислородтук станцияда пайдаланууга берилет. Жаштар арасында ушул колунда бар адамдар арасында бул колдоолор абдан чоң болуп атат. Колдоолордун негизинде кислородный концентрат ушул станцияларда койгончачы. Эмнеге дегенде бир кислородный станция курса бул
стороны концентраторга карагандагы мунун сапаты жакшы. Анан ошол дарыланууда дагы бир өзүнүн чоң салымын кошот. Ошон үчүн жыйынтык абдан жакшы болот. Баткен облустук саламаттыкты сактоо тармагында жалпысынан 42 ИВЛ аппараты, 224 кычкылтек концентраты аппараты бар. Ал эми дагы 100 кычкылтек концентраторуна 29 ИВЛ аппаратына муктаждык жаралууда. Айжамал Мурзадолат кызы, Манас Ысмайлов, 7-чи канал, Баткен. Элдик ыкмадагы дарылоо вируска каршы тууралабы. Учурда социалдык тармактарда ар кандай дарылануу жолдорун көрсөткөн видео материалдар тарап жатат. Мында ар түрдүү өсүмдүктөр, жаныбарлардын эти, хижама жасатуу пайдалуу экендиги айтылат. Элдик ыкмадагы дарылоонун пайдасы жана зыяны кийинки материалда. Ушуну бир эле мынауну жутканда ингалятса болот. Аллах талам шифа берди. Жарым сааттан кийин өпкөмдүн кычышканы токтоп, ошол жакшы болуп калдым деп. Коронавирус илдети кулач жайган сайын кыргызстандыктар дарылануунун ар кандай ыкмаларын издей баштады. Аны менен катар өлкө ичинде түрдүү дарылануу жолдорун сунуштаган элдик дарыгерлер да көбөйүүдө. Карапайым эл айласын таппай турган учурда соц тармакта тараган элдик ыкмаларды колдонуп көрүп жатышат. Лимон жесе лимон жеп атабыз, линдин маснас чечнок койсок кошуп атабыз, кол башыбызды жууп алыбыз же чынча сактанып атабыз. Бала чакка менен ысырыкты салып илгеркиче. Колдонуп атам. Боюнча лимон чай ар кандай сунуштарды берип атат, колдонуп атам. Пайдасы бар экен. Хренди кылып көрөбүз. Хренди айтып атат го, сууга кайнатып ичкиле деп ошон. Жылкынын чычуктарын жеп атабыз, аракет кылып атабыз болушунча. Мен мурдада ишенбейт элем, азыр деле колдонбойм. Мындай үй шартындагы дарылоолор вирусту айыктырууга жардамы тийбейт. Учурда элдикке каршы хрен өсүмдүгүнүн тамырын майдалап же сарымсак менен лимонду аралаштырып ичүү ыкмасын колдонуп жүргөндөр арбын. Кээ бирлер арчанын бүрүн кайнатып ичсе да пайдалуу болот деп ишенип алышкан. Ал чөптөр просто реклама үчүн, бирөөнүн бизнеси үчүн болуп атат окшойт. Мына айтпады беле жакында желкелерин кестирип атышат, хижама дейби. Ол нерселер просто элди алаксытат, алакты кылат. Өз мезгилинде дарыланбай калса өпкөсү начарлап пневмония эки тараптуу болгондон кийин кислород да жардам бербейт, аппарат да жардам бербей калышы мүмкүн. Айрымдар иммунитетти түшүрбөй бир калыпта сактайт деп бээнин сүтүн ичип этин жесе, айрымдар өпкө оорусун айыктырат экен деп иттин этин жегендер да бар. Эми жылкынын эти негизинен күчтүү болуп келген. Беркетти мен рекомендовать этпейм, даже Кытай эли ушуну жегенге азыр тыюу салды. Өздөрүнүн элинде да жебейт муну. Дагы бир дарт давасы деп эсептелип жаткан ысырык менен адырашман бөлмөнүн ичиндеги абаны тазалап берет. Ал эми пияз, сарымсак негиз эле ден соолукка эң эффективдүү азыктар болуп эсептелет. Дарыгерлер эпидемия учурунда бул азыктар тамактын рационунда болуп эч кандай кошулмасы жок, чийки бойдон пайдаланууну сунушташат. Биздин жөнөкөй эле пиязыбыз, сарымсак булар фитонцид деп коебуз. Ошо ооруну жеңип кетишке жардам берет. Аны оокаткана салып ичсе да болот, оокат менен аралаштырып жесе да болот, кам жесе да болот, анын зыяны жок. Эми ак кант менен аралаштырып жегенде бул энергия да. Дабаны азыктан издегендерден тышкары соңку бир нече күндүн ичинде интернетте коронавирустан өпкөсү кагынгандарга кан чыгарып хижама жасатуу даба экени тууралуу видео тарап жатат. Адистер бул ыкма коронавирус болгон адамдын абалын оорлотуп жибергенден башка бир да таасири жок деп эскертишүүдө. Ошондуктан өз алдынча дарылануудан мурда сөзсүз дарыгерден кеңеш алуу зарыл. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты баарыңыздарга чын ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырысты бекеринен айтылган эмес. Таж илдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен жүзгөрүшөлү. Түз эфирде мен Нурдөөлөт Таштанбек уулу болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.